YouTube көрүүчүлөр, биз азыр Каракулжа районунун Улайтала айылынан чыгып, Каракулжа районунун борборуна багыт алып бара жатабыз. Андыктан биздин каналды көрүп туруңуздар жана эше калып сабай туруңуздар. Буюрса, 5 мүнөт ичинде биз Каракулжанын борборуна жакындап калабыз. Андыктан эшага которунбай туруңуздар. Бул негизи Каракулжа районунун борбордук трассасы болуп саналат. Мындайча айтканда Алайкууга алып бара турган жол мына ушул жер. Алыскы Алайкууну жакшы билесиздер. Союз убагында Алайкуу солк эткенде Сталиндин жүрөгү болк этиптир деген ушундай кеп караган. Алайкуу жердеси көрсөткөн тиги тоолордон нары ашып кетет. Мен мына айыл Улай Тала айылы. Азыркы мындай аталышы Маркс айылы деп коет. Биз азыр ушул Улай Тала айылынан Каракулжанын борборуна чейин бармакчыбыз. Мен жол боюнда турсам мына менин портер минген агам Алайкуудан келип мени жолдон алып алды. Азыр биз портерде баратабыз. Эгерде сиздердин араңыздарда каракулжалыктар болсо, кол көтөрүп коюңуздар. Өзүңүздөрдүн айылыңыздар жөнүндө, өзүңүздөрдүн жериңиздер жөнүндө мындай даңктаган ой пикириңиздерди биздин ушул видеонун аягына комментарий аркылуу калтырып коюңуздар. Сөзсүз түрдө бул видеону көргөн соң класс басууну эч качан унутпаңыздар жана жакындарыңыздарга сунуштап коюңуздар. Каракулжа негизи бул жакшы жер. Бир сөз менен айтканда азыркы өлкө башчысы президенттин туулуп өскөн жери. Мына көрдүңүздөрбү, портер менен прести жүктөп кетип атат Алайкууга. Белгилеп коеюн, негизи бул портер Алайкуудан келатат. Азыр аркада Ош шаарына бара турган Алайкуунун Кыргызстанда эң таза жана номер биринчи болуп турган Алайкуу кымызы жүктөлүп баратат. Шилекеңиздер дагыз койдум окшойт. Эгерде сиздердин араңыздарда Россияда, Түркияда, Кореяда жана башка мамлекеттерде чет өлкөдө мигрант катары жүргөн биздин мекендештерибиз болсо, Алайкуунун кымызын жакшы билсеңиздер, Кыргызстандагы эң күчтүү кымыз болуп саналат. Өңү бир аз башка кымыздарга салыштырмалуу, суусамырдыкына, Алайдын кымыздарына салыштырмалуу таза жана таамдуу, калориясы күчтүү, өңү бир аз мындай сары келген кымыз болуп саналат. Ичип жүргөн болсоңуздар аны жакшы билесиздер. Туура эле айттым бекем? Туура. Азыр биякта 550 литр кымыз бар. 550 литр кымызды Ошко алып кетип атасыздар. Негизи бул кымыз баягы Оштогу кафелергеби же Россияга экспорт болот. Жаңыдан фирма ачтык го бизге. Ошолор 50 сомдон кымыз алат экен. Россияга жөнөттүрүшөт. Россияга жөнөттүрөт. Алайкуунун кымызы Россияга экспорт болуп атат. Өтө жакшы, өтө жакшы. Курок кымызда. Өтө жакшы. Караңыздар, биздин кымызды Россия баалап ичип атат. Биринчиден баягы Россия мамлекетине экспорт болуп атканы бул биздин товардын чет өлкөгө бааланып чыгып аткандыгы жана
баягы экономикабыздын өнүгүп келатканыгынан кабар берет да. Если не секрет, лайкудан литрин канчадан алас? Примерно. Мен жерлеп. Жайынан. Папти мага салышты, алар 50 сомдон алат экен. А, папти салды сизге. Ошко жеткирип берүү. Ооба, мен пресс апардым эле. 20 пресс. Ага. Ошондо мага салып кеткен ошко апарып таштап коёюн. Ошто дагы булардын заняясы бар. Ошого жетип берем. Кызматтабыз дең? Мына көрдүңүздөрбү? Каракылжанын борбору эң жакшы айыл Алишер Тотаев бая бир клибинде бар. Айылымды сагындым деп ушул жерде туруп алып урдаган. Көрүп бар. Каракылжанын борборунун үстүнөн көрүнүшү ушул. Көрдүңүздөрбү? Тегиз жана жыш жайгашкан сонун айыл болуп саналат. Негизи президент Сооронбай Жээнбеков ушул жерде чоң үй өзгөн. Ошонун айылы. Президенттин айылы деп койсоңор. Жети мүнөт бою сиздер менен бирге болдук, урматтуу биздин көрүүчүлөрүбүз. Сиздер менен Кечи Пресс каналы болду. Биздин каналдарды дайым көрүп туруңуздар жана жакындарыңыздарга сунуштап коюңуздар. Эгерде ушул видеону зерикпей аягына чейин көргөн болсоңуз, сөзсүз түрдө класс басып комментарий жазып коюп, анан башка каналга которулсаңыз биз ыраазы болот элек. Сиздер менен Кечи Пресс каналы болду. Көрүшкөнчө, сак саламатта болуңуздар.